Салам алейкум, жакшысыздарбы? Мынабу Kia K5 выкупка берилет и наркы Optima выкупка берилет. Ал дагы экөө бирдей машина, 2020, эки объемдо, ценалары да бирдей. Экөөнүкү тең 2 миллион первоначальный, экөөнү тең 300 миңден, 300 миңди бир аз коюп бере алабыз, коюп бере алабыз. Анан эми кандай, первоначальный бир хотя бы 100 миң алып келиш керек, 300 миңди бир, калган 200 миңди бир ай коюп бере алабыз да. А ценалары боюнча экөөнү тең 2 миллионго деп жатабыз. Неге дегенде, мунун комплектациясы жакшы. Мынуну көрдүңүзбү, баягы төрт лед фаралар да, комплектациясы вроде престиж болуш керек. Анан кичине вложениялары бар, эми андай же вложение эмес, 15-20 миң болуп керек вложение. Пробеги болгону көбүрөөк да, 386. Бесключевой доступ, пуш старттар бар, мындай автохолд эмнелер полный да бар. Анан мына ошибкалар кирип турган, азыр ошону мен запчасть алдырып атам, оңдоп коем. Аны ал жанагы артындагы ошо автохолддун эмеси чечилген да, электронный рычагдин моторчугу. ДТПлар боюнча бул анча мынча ДТПлар болгон, крашеный жерлер бар анча мынча, бирок өтө эмес. Мен билгенден точно могу жагы да, могу крылосу кичине урулуп, кичине урулуп краш этилген, өтө деле эмес. Бирок аябай кирип кеткен эмес, алмашып калган тиги бу детальдар жок, полный родной. Мунун состояниясы ошондой. А бул болсо, бул да полный родной, краска болгон жери жок. Эми могу жерде бир аз өзүбүз калтырып жасап койгонбуз, баягы фотоконтроль өтпөгөндөнчү, ошол жер кичине урулган. А так урулган эч жери жок. Эми алдынан бир аз эми анча мынча царапиналар бар, мындай могу жери сынып кеткен, а так башка косяктар деле жок. А мына үстүнө эле эме чыгып калыптыр, ал оңой жууп койсо кетет. Состояниясы бул идеал, бул совсем идеал да. Пробеги 330 миң, 36, кичине 50 километр, 50 миң километрге аз да. Анан состояниясы болсо как жаңы машинадай эле. Ишенбесеңиздер, келип көрсөңүздөр болот. Комплектациясы мунуку базовый, бирок базовый болгондо эми баары баягы идеально каралган машина аябай. Көрдүңүздөр, учуп кеткен же болбосо бирдеке болгон потертость, тиги булар жок, полный таптаза. Ценалар боюнча айттым, бир сыйра вопростор болсо чала бересиздер. Машина путевой прайс 52 болот, экөө тең келип любой момент көрсөңүздөр болот. I was straight on you with me.